Баарыңыздарга салам, достор! Мен бүгүн силерге түрк тилин үйрөнүп баштоонун үч жолу менен бөлүшөм. Эгерде сиздерде дагы түрк тилин үйрөнгүм келет, бирок кантип башташты билбей атам, эмнелерди кылышым керек, кандай жолдорду колдонушум керек деген суроолор болсо, бул видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Бул түрк тилин үйрөнүп баштоодон мурун сиз өзүңүзгө үч суроону беришиңиз керек: эмнеге, качан жана кантип деген суроолорду. Биринчи суроо: эмнеге? Эмне үчүн мен түрк тилин үйрөнгүм келет? Түрк тилин үйрөнүп бүткөндөн кийин мен эмнелерди каалайм? Мүмкүн, Түркияга окууга барамбы же түрк тилинде бир компанияга орношомбу? Мындайча айтканда, түрк тилин үйрөнүп бүткөндөн кийинки максатыңыз, түрк тилин үйрөнүүдөгү максатыңыз эмне экенин, эмне үчүн түрк тилин үйрөнүш керек экениңизди так билишиңиз керек да. Эгер максаттарыңыз так болсо, пландарыңыз да такталып, мындайча айтканда, түрк тилин үйрөнүүңүзгө шык жол болот. А экинчиси болсо, өзүңүзгө дедлайн коюшуңуз керек. Мисалы, канча убакыттын ичинде, качан башташым керек жана канча убакыттын ичинде үйрөнүшүм керек. Мүмкүн, мисалы, 4 айдын ичинде үйрөнүп бүтүшүм керек, анткени 4 айдан кийин мен Түркияда университетке тапшырам. Же болбосо 5 айдын ичинде үйрөнүп бүтүшүм керек, анткени 5 айдан кийин мен турецкий компанияга орношом дегендей мааниде. Ошо өзүңүзгө качан баштап, качанга чейин мен бүтүшүм керек, дедлайн коюшуңуз керек. Анан үчүнчү суроо болсо, кантип? Кантип түрк тилин үйрөнүш керек? Бул боюнча түрк тилин, негизи эле чет тилдерин үйрөнүүнүн бир канча жолдору менен бөлүшкөм. Өзүңүзгө туура келген ыкмаларды, курстарды же китептерди таап, ошону менен башташыңыз керек. Мындайча айтканда, кантип баштайсыз, кайсы ыкмаларды колдоносуз, кайсы ыкмаларды колдонгон сиз үчүн дагы да эффективдүүрөөк болот, ошолорду табышыңыз керек. Бул боюнча биздин каналдан бир канча пайдалуу маалыматтар тапсаңар болот. Кайталайбыз: эмне үчүн түрк тилин үйрөнүшүңөр керек, качанга чейин аны үйрөнүп бүтүшүңөр керек жана кантип, кандай ыкмаларды колдонуу менен үйрөнүшүңөр керек. Ушул суроолорду өзүңөргө берип, жооп алып, жооп билбесеңер, бизден жардам сурап, түрк тилин үйрөнүп баштасаңар болот. Баса, достор, бизде түрк тили курстарыбыз бар, жазылганды унутпагыла.